саламатсыңарбы балдар Сілер менен қайратан қырғыз тілі сауағы. анда эмесе сабакка бұрауыз. бурабыз өтіл өтүлүүчү сауағыздың темасы текст менен иштөө анда ауыз. даярданабыз Сабақты баштоодон мурун сауақтың мақсаттары менен таанышып алгыла тексттин маанисин түшүнүп берилген суроолорго туура анализ жүргүзө билүүңөр керек тексттен зарыл маалыматты таап туура ой жүгүртүп туура жоопту табууга аракеттенебиз тексттин мазмунунан ар тараптуу тарбия алууга үйрөнөбүз анда эмесе балдар бүгүнкү биздин текстибиздин темасы жалкоолук тууралуу болот жалкоолук бул кандай адат жалкоо адам бул кандай адам албетте бул сөздөр силерге тааныш жалкоолуктун биздин жашообузга тийгизген таасирлери терс таасирлери өтө көп жалкоолук дайыма эле адам баласынын жаман адаты катары эсептелип келген жалкоо киши эч качан баштаган иштеринин аягына чыкпайт жалкоо адам эч убакта койгон максатына жетпейт жалкоо адам өзүнөн талап кылынган нерселерди эч качан бүтүрө албайт көрдүңөрбү балдар жалкоолуктун бизге тийгизген жаман жактары өтө көп экен андыктан балдар эмгекчил мээнеткеч болууга умтулушубуз керек балдар жалкоолуктун жаман жактары тууралуу айтылган таасирдүү сөздөргө көңүл бургула жалкоолук бул максатка жетүүнү билбеген жана эркинин жоктугунан кабар берген оору жалкоолук бул адам баласынын биринчи душманы жалкоолук бул адамдын эмгекке иш аракетке болгон каалоосунун аздыгы жалкоолук бул адамга туура тандоо кылууга тоскоол болот жалкоолук бул илгертеден бери эң зыянкеч адат катары саналып келген эми балдар жалкоо адам менен ишкер адамдын ортосундагы көз карашты салыштырып көрөбүз жалкоо адам айтат эгерде менде көп акча болсо жакшы план ойлоп табат элем ишкер адам айтат менде жакшы план болсо көп акча болот эми балдар жалкоо менен ишкердин ортосундагы көз карашка силер тыянак чыгарып көргүлө жалкоо болгон жакшыбы же ишкер болгонбу албетте жалкоолукту таштасак биз жашоодо көптөгөн ийгиликтерге жетише алабыз жалкоолук тууралуу темабыздын негизги каарманы айбек анда эмесе айбек тууралуу текстке көңүл бурабыз айбек баштагысы келбеген иш аракетти ата энеси андан талап кылууда айбектин бул ишти каалабай жатканынын түрдүү себептери болушу мүмкүн балким айбектин колунан бул иштин тыянагы чыкпайт же ал иш анын колунан келбейт балдар силер дароо эле тыянак чыгарууга шашылбай тургула тексттин экинчи бөлүгүнө көңүл бурабыз айбектин каалабай жаткан ишинин себебин аныктап чыгуу маанилүү эмне үчүн ал ар бир иш аракетти кийинкиге калтыра берет кийинки бөлүккө көңүл бурабыз айбектин эркине каршы ар бир ишке анын жалкоолук компасы дароо жанат мен ал жакты каалабайм деген сыяктуу белги берет анын логикасы мындай ишке барышына эч түшүнө албайт текстин кийинки бөлүгү айбек өз чөйрөсүндө тажатуучу жана айла кетирүүчү нерселер бар экенин түшүнөт жашоосун маанисиз нерселерге короткон керексиз аракеттерди билет бирок жалкоолук каалабастык реакциясы эмнеге иштеп жатканын ал таптакыр түшүнө албайт эми балдар силер бул тексттин бөлүктөрү боюнча алдыда текст тууралуу суроолорго жооп бересиңер бул суроолорго жооп берүүдө силер текстти туура анализдеп туура тыянак чыгарып туура варианттарын белгилөөгө аракет кылгыла анда эмесе бул жерде тексттин биринчи бөлүгү тууралуу суроо турат текстке ылайык жалкоолуктан арылуунун эң алгачкы баскычы кайсы жалкоолукту моюнга алуу кылгысы келбеген иш тапшыруу жалкоолуктун себебин издөө жалкоолуктун натыйжаларын терең ойлонуу тексттин экинчи бөлүгү боюнча бул суроого жооп беребиз берилген маалыматтардын кайсынысы текстке туура келбейт шыктануу жалкоолуктун күчтүү дарысы жалкоолук тажатуучу иштерден улам келип чыгат жалкоолуктун себебин табуу аны жоюуга жардам берет ишиңиз жакпаса да жагат деп иштесеңиз жалкоолуктан кутуласыз тексттин кийинки бөлүгү боюнча бул суроого жооп беребиз тексттин негизги максаты эмне жалкоолук жөнүндө маалымат берүү жалкоолуктун себебин баяндоо жалкоолуктан арылуунун жолдорун сунуштоо эми балдар текст боюнча силер бул суроодо тыянак чыгарышыңар керек тексттен кандай тыянак чыгарууга мүмкүн жалкоолук каалапастыктын себептеринин бири шыктануу адамды жалкоолуктан алыстатпайт иштен качуунун жалгыз себеби бар бул суроолорду албетте силер туура белгилейсиңер деп ойлоймун эми балдар биздин каарманыбыз айбек сыяктуу бул жашоодо көптөгөн жалкоо адамдар кездешет жалкоолуктан кутулуунун негизги натыйжасы жогорку суроолорго жооп издеп жалкоолуктун пайда болуу себептерине көңүл буруп аны иликтөө жалкоолуктан кутулуунун натыйжасы болот анда эмесе балдар бул жерде биздин темага байланышкан макал лакаптарга көңүл бургула жалкоого жанашып алсаң шылтоонун астында каласың жалкоолук адамды карытат эмгек адамды байытат жалкоого кеч кирбейт жаманга эс кирбейт жалкоого жанындагы суу алыс жалкоонун шылтоосу көп жалкоо өзүнө өзү жоо башкача айтканда жалкоо өзүнө өзү душман эми балдар бул макалдарды дептерге көчүрүп жазып анын маанисин чечмелейбиз анда эмесе бул жердеги суроо тапшырмаларга көңүл бургула жалкоо деген сөздүн синонимин антонимин тапкыла анда эмесе дептерге дароо жалкоо сөзүнүн синонимин антонимин жазабыз анда эмесе кеттик балдар эгерде силер жазып бүткөн болсоңор анда бул жердеги жалкоо сөзүнүн антоним синонимине салыштырабыз балдар силер үчүн үй тапшырмасына жалкоонун иши аз себеби көп деген темада текст түзүү кейінгі сабақтарға көрүшкөнчө сақ саламатта тұрғыла.